Айтыңыздарчы, Кыргызстан эгемендик алгандан бери Кыргызстандын жолдорун куруу үчүн канча каражат өлчөмүндө кредит жана грант алышты? Минфин, сизде жокпу маалымат? Бул сизге тиешелүү го дейм. Бул маалыматты мен алып келбептирмин, азыр так айта албайм. Мен айтып берем азыр. Так, 96-жылдан бери биз кредит боюнча 2 миллиард 148 миллион, грант боюнча 212 миллион алдык. Эгемендик алгандан бери Кыргызстандын жалаң жолдорго алган кредиттин саны 3 миллиард 750 миллион доллар болот. Эгемендик алгандан бери анын 3 миллиарды бул кредит, 700 миллиону гана доллары гана бул грант. Мына ошол салынган жолдордун баардыгы 1 километрине айланганда канчадан айланып атат? 1 километр жол бизде, Кыргызстанда, орточо канча менен айланып атат? Мен айткандай, 96-жылдан бери биз вот мен айткан цифраны алдык и ошого 2000. 1 километр жолдун орточо баасы канча болуп атат, ошону айтып бергилечи. 2000, бүгүнкү күнгө 2079 километр салынган. Себестоимость километрдики. Токтотуп туруңуз, Дастан Артисбекович. Мен булардан жолдун немесин эмес, мен жолго кеткен каражаттын көлөмүн сурап атам. 1 километр жол 1,5 миллион доллар болобу? Ушундай болуп атпайбы бизде акыркы эсеп боюнча? Но это ар бир проекттин баасы өзүнчө да. Кептин баардыгы ушул жакта жатпайбы? Силер фаза фаза кылып өткөрүп атасыңар. Маселен, үч төрт фазага бөлүп туруп эл аралык тендерлерди өткөрүп атасыңар. Бизде Германиянын, Испаниянын же болбосо Австриянын, Чехиянын катышпайт. Бизде бир Кытай менен эле Кореянын, Туркиянын командалары, фирмалары катышып атпайбы. Мунун баардыгы коррупцияда. Кытайда 1 километр жол 900 000 болуп атат, 1 миллион долларга жетпейт, а бизде 1,5 миллион доллардан 1 километр жолдун орточо баасы болуп атат. Талас, Тараз, Суусамыр жолунун үчүнчү фазасы боюнча эмне үчүн 2 жыл кечиктиңер? Ким күнөөлүү? Ал боюнча проекттин руководители бар, Эркин Осоев. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, Эркин Осоев, ошол Ислам Өнүктүрүү банкы ОРПнун жетекчиси. Контракт боюнча курулуш иштеринин мөөнөтү 26-декабрь 2017-жыл болчу. Ошол убакытка чейин негизги жумуштар, асфальт 30 километр толугу менен, көпүрөлөр, түтүкчүлөр жана башка жумуштар бүткөрүлгөн. Анан ошол убакытта гарантиялык мөөнөткө берилген. Андан сырткары ушул жергиликтүү ушул жашоочулардын, анан башкалардын суранычы боюнча кошумча жумуштарды аткарганга донорлордон ушул макулдугун суранганбыз, макулдугун берген. Ошого дагы кошумча мөөнөт берилген. Азыркы учурда ошол кошумча жумуштардын 5 пайыздай ушундай жумуштары калган. Ал мына тротуарлардын асфальттоосу, основаниясы жасалган, анан светофорлор, тогуз светофордун ичинен алтоо жасалып, үчөө жасала элек, анан башка дорожно обустройство деген жумуштар, ошолор бүткөрүлөт. Ушул жылдын аягына чейин донорлор расмий түрүндө ошол декабрдын 31-ине чейин ушул жылдын мөөнөт берген. Азыркы учурда жумуштар жасалып атат. Эң негизги себеп эмнеге кармалган? Подрядчынын, мурунку субподрядчынын ортосунда чарба финансылык проблемалар болуп, счеттор арест болуп, ошонун негизинен токтоп калган жумуштар. Бирок подрядчы азыр өзүнүн каражаттарын алып келип бүткөргөнгө аракеттерди кылып атат. Кыскача маалымат ушундай. Калптын баарын айттыңыз. Мен сурап атам, эмне үчүн 2 жылга кечикти, ким күнөөлүү деп. Эл күнөөлүүбү? Жергиликтүү элге шылтап атпайсыңбы? Рыскелди Эшенович, мен түшүндүрүп атпаймынбы? Эмне түшүндүрүп атасың? Подрядчынын счетуна арест коюлган. Ошон Жергиликтүү үчүн. элдин күнөөсү жок да, туурабы? Туура. Анан эмне, сиз жергиликтүү элдин суранычы менен иштер дагы көбөйтүлүп кетти? Кошумча жумуштарды айтып атам. Кошумча жумуштарды аткарганга суранган, ошону биз донордон суранганбыз, макулдугун берген, ошону аткарып атабыз. Ошонун ичинде кошумча тротуарлар бар болчу, светофорлор, Таласка кире бериште арка бар болчу. Токтотуңуз жомогуңузду, мен сизге так айтарын айтайын. 1 километр жол 40 метр алдындагы основасын албай туруп басып кеткенсиңер. Мына Абдыбек билет. ГКНБ иш козгоптур, анан счет арест кылды. Чакыр Яппиң качып кеткен. Чакыр Яппиң 5 миллион долларды алып, 17 миллион долларга, 12 миллион долларга берип коюп кетип атпайбы. Бир техникасы жок келбедиби Чакыр Яппиңар? Эмне адамдын башын оорутуп атасыңар силер? Рыскелди Жол бүткөн жок 2 жылдан бери. Ошол маселе боюнча дагы. Сизге кылмыш ишин козгоп камаш керек болчу. Сиз Рыскелди күнөөлүүсүз. Ошол кезде сиз замминистр болчуңуз. Жолдун бүтпөй калганына ири Рахмат. Биринчи микрофон процедурный. Маалымат берип коеюн. Азыр бересиз. Биринчи микрофон. 10 секунд, кечиресиз, 10 секунд сурап атат. Урматтуу министр, сиз өткөндө айттыңыз да, иш жүрүп атат депчи. Ай, иш жүргөн жок да. Мына Таласка төрага деле барат, мен деле барат, жок дейм жумуш. Эмне отуруп алып биякта калыпты айтып атасыңар? Тротуар болгон жок, кышка чейин болбойт.